Бүгүн Жапалак унаа базарындабыз, туугандар. 17 октябрь 2021 жыл. Бул жерде 06 турат, 2106 унаасы. Аба, канча сурап атасыз буга? 150 кеми бар, а? 2001 жылы чыгарылган, объем канча дейт? 1.5пи? 1.6. 1.6. 06 мотор. 0551 менен 20 12 74. Канча уступка бар? Канча? Мына 125ке деңиз, э? Скорость канча, уступка? 5 тали экен. Все, все. Сүйлөшөбүз. Мына ушундай. Видеого лайктан басып, колдоп коштоп туруңуздар. Видеону баштадык. Бүгүн Жапалак унаа базарында базар ушундай башталат. Мына ал жерде кара 07 турат, 2010 экен. Кимден экен, ака? Сизденби? Канча сурап атасыз буга? 180, 0504 менен 00 00 62, а? Ылдыйкысыбы? Мынага байланыш бересиздер, туугандар. Көрдүңүздөрбү? 100 канча дедиңиз? 80. 180. Кара түстө. Бул баягы эмес бекен? Өткөндө сатылган. Ол эмес, э? Артында баягы самофер бар. Ал эмеспи? Бул башка экен анда. Дискалар окшош экен, бирок. Так. Канча түшөсүз, ака? Канча түшүп бересиз? Боло турган баасын айтып коюнчу бер шыдырга. Ох, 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 ох. Кеттим 210. 180 клиенттер сураса, түшөбүз. 180 канча, 150гө бүтөбү, ака? 160ка бербей коет. Бербей койдуңузбу? 160ка бербей коюптур. Байланышабыз, ака. Сүйлөшөбүз. Так, 06. Аба, сизденби? Ака, канча сурап атасыз? 120. 500 менен 800 456 деген номерлерге байланыша бересиздер. 1.6 экен. Бул 4 уступкабы? 4 4 уступка, родной дейт. 06 мотор. Мына ушундай. Ылдам кабар деген, аба. Ютубка чыгат, э? Байланышабыз, ака. Унааларга обмен барбы? Унааларга обмен барбы? Бар, а? Байланышабыз, ака, анда. Так, мында да российский транзит номерден 07 турат. Жаңы келген окшойт мен билмесимче. 180 000 дейт. Кыргызстан номеруна өтөт, 2011 экен. Номерларды көрдүңүздөр. Мына. Ээсин ойготпой эле коеюн. Так. А буга канча сурап? Бул Нива эмне болуп калат эле? Нива Шевролет. Нива Шевролет. 300 сурап атам. 300 сурап атасыз. Базарга канчага бербей койдуңуз, ага? 250 дедим да, кой дедим. Кой дедиңизби? Болбойт дедиңиз. Жакшы. 550 менен 16 80 40. О. Байланышабыз. Ага. Кай жерде жүргөн Шевролет бул Нива? Кара Сууда элеби? Байланышабыз, ага. Жашабыз. Жок. 06нын тазасы ушул жерде окшойт, ака, молочный, а? Канча сурап атасыз буга? 140. Моторлорду көрүңүздөр. Мына. Мына жерде мына ким тартты, ака, мынаны? Ошол Мокатов художник болот. Художникпи? 73 менен 91 59 59 88 жылы чыгарган, объем 1.3 экен. Бул канча уступка, ака? 4пү? 4 уступка экен, а? Салондорду көрүп атасыздар. Жылтырайт, жылтырайт. Мына ушундай. Мына ким, мынаны да сатасызбы, ака, же бекерби? Берсеңиз алабыз ама, ака, сонун тартылыптыр. Жакшы. Ылдам кабардан, ака. Мына бул 07 кимден экен бул? Мына дагы 07 турат. Ака, канча сурап атасыз? 160, а? 260. 260? 160. Таза окшойт бул эле. А, болду, ака. Тартпай эле коелу. Кымбат экен, баары албайбыз. Мына көк түстүү. 07 канча экен? Баасы? 170, а? 707 менен 55 86 00 2011 экен да бул. Жакшы. Базар канча сурады, брат? Сурай элек. Сурай элекпи? Шумка болгон окшойт бул, а? Шумка болгондой го дейм, а? Боло элекпи? Дискалар көрүп атасыздар, титан дискалар да. Мына ушундай. Мында бир сүйлөшүп көрүңүздөр. Так. Могул жерде мерстикиндей кылып эмблеманы жаман коюптур эмачы. 06га. Кимден экен бул? Сизден бака? Канча сурап атасыз? 140. Чекчейет го машина, чекчейет. Дисканы көрүп атасыздар, титан дискаларда. Анан көрүп атасыздар, мерстикиндей кылып коюптур. 702 менен 53 53 62 экен. 97 жылы чыгарылган бул. Канча ступка мотор? Эме, коробкасы? 4 ступка, жакшы, 4 ступка. Так, мына ушундай салондор. Не болот, ака, канча обмендер барбы? Мына болсо мына калып атасыз. Канчага бүтүп калат, ака? Боло турган жерин айтып коюшуң, жакындаштырып, мынага штырадан ылдый жок деп эндиричи. Сүйлөшөбүз эми, ака. Каердин 06сы ошондо? Өзгөн. Өзгөндө жүргөн 06 экен, туугандар. Байланышат. Приора, Приора дейт, Лада Приора. Кара түстө, чекчейет го, чекчейет. 2008 экен, номерларын көрүп атасыздар. Пауза кылып байланыша бересиздер. Канча сурап атасыз, таксыр? Баасын айтып коюңчу бир. 220. 220. Так, спортивный вариант кылып койсуң да, молодежный кылып, а? Жакшы. Бул баягы глушительдерде барбы? Аркасында. Глушительде барбы? Глушитель. Жокпу? Так, глушитель жок экен. Жок, гурулдайт окшойт менимче. Бар экен, бар экен. Ака, гур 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 деп үн чыгабы артынан? Чыкпайбы? Болду, болду, ака, сиз тартпай эле машинаны эле. А, болду, ака, кечиресиз. Алдын ала айтып койсоңуз жакшы болот эле. А мына 2114 российский номурда. 2008 экен бул. Канча сурап атасыз, ага? 150, а? 150. Кара түстө. Лада Самара деп эле бул. Канчага бүтөт, ака, окончательный баасы? 120. 120, а? 120 бүтөт экен. Так, эми мындай өтөйлү. Дыйлайлы. Мында российский номерден эле жетип турат. Так. Баасы канча экен мунун? Баасы. Сатылдыбы? Канчага кетти экен? 215 дейт. Сатылыптыр. Так, кызыл канча экен, кызыл? 180. 72 менен 66 64 66 2006 жылы чыгарылган 1.6 экен объем. 180. Машиналарда машиналар кымбат го дейм менимче. Мына Ниваны көрбөйсүздөр бир. Так. Нива 2007 экен. Так. 555 менен 40 80 06. Сүйлөшөсүздөр. Мына ол Нива канча экен? Так, баасы канча экен, баасы? Канча дейт? 170, а? 270. 97 жылы чыгарган 78 менен 00 75 93 деген номерларда экен. Байланышы Нива Тайга российский номерда экен. Байланышабыз. Так. Чекчейген 07лерге келип калдык, туугандар. Мына 07 190 миң дейби? 190 миң экен. 2008 экен. 708 менен канча? 26 канча дейт мына? 123 62 75 пи? Байланышабыз. Канча болот, досум, окончательный? 160ка бересиң. Жакшы. 160ка дал ушул 07 бүтөт экен. Көрдүңүздөр. Эми мынау күмүш түстүнү бир көрбөйсүздөрбү? Ой, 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 ой. 2010. Баасы канча, ака? 250. Чекчейет го, чекчейет, ака. Так. Салондорду көрүңүздөр. Жайында. Болушу канча, болушу колго тийиши? Мына ушундай. Мына ушундай мына азар, туугандар.